Болуу бактысына эгедер болгон ар бир аял заты мактоого, даңктоого арзыйт. Анткени адамдан адам жараткан өмүр улоо кудурети энеге гана берилген. Кыргызстанда 2012-жылдан бери май айынын үчүнчү жекшембиси Энелер күнү болуп белгиленип келет. Ушул күнү миң түркүн машакат менен жарык дүйнөгө алып келген энелерибизди дагы бир жолу даңазалоо мүмкүнчүлүгү пайда болот. Аларга 100 жолу, 1000 жолу урмат сыйды, сүйүүбүздү билдирсек да аздык кылат. Апакем ай, жарык дүйнөм өзүңүз, жашоодогу жанып турган көзүбүз. Айткан сөзүң унутпаймын, апаке, акылманым, даанышманым өзүңүз. Алтын апам, кутман апам, кымбатым, жүзүң жаят, нур чачат биз үчүн. Өмүр берип, ушул күнгө жеткирген менин апам, асыл апам, урматым. Ынтымактуу жашообуздун шаттуусу, силерсиңер бул дүйнөнүн таттуусу, жайлоодогу кызыл тазыл гүлдөрдүн силерсиңер эң бир кооздуу, наздуусу. Энем жок, бакыттын кереги жок, апамсыз бейиштин себеби жок. Энем болсун бакытымдын күбөсү, апам болсун бейишимдин мүчөсү. Жиресинде мээримдин тереңинде. Акын болуп ыр жазып даңктай алсак, ардактасак, төр берип барктай алсак, адамбыз деп айтышка акыбыз бар, энелердин ак сүтүн актай алсак. Энем бар, бакыт да бар, ырыс да бар. Апамдын бутунда бейиш да бар. Энем бар, бул жашоодо арманым жок. Апам бар, эч нерсенин калганы жок. Мен энемди көрбөй калсам сагынам, миң эркелеп чыккым келбейт жанынан. О, адамдар, биз энени сыйлайлы, эне ыйык, эне кымбат баарынан. О, апакем ай, чырагым, карегим, аппак сүттөй таза сенин мээримиң. Төрүбүздүн көркү болуп жүрө бер, эч оорубай жүрсөң болду тилегим. Энекем, сен бар үчүн мен да бармын. Жашоону белек кылдың мага арнадың. Күн келип жаратканым насип этсе, ак сүтүңдү мага бергил, мен акбар. Кыргыздар байыртадан аял энени ыйык көргөн, сүймөнчүлүк менен Умай эне атаган. Жерге урмат менен Жер эне деп, өз тилин эне тил деген. Эне болот үй бүлөдө нурун чачкан, эне болот жарыктыкка сени тапкан, эне болот бөпөлөтүп мээрим төгүп, эне болот ак бешикке бөлөп баккан, эне болот жылдыз болуп маанайыңа, эне болот бакыт тилеп таалайыңа, эне болот сен оорусаң кошо ооруган, эне болот жабыр тартып даалайыңа, эне болот көңүл бөлүп кошо күлгөн, эне болот санаа тартып үйдө жүргөн, эне болот сагындырып балдарын, эне болот бата берип үйдө күткөн. Алып экенсиң, энеке. Кубанткан майрамыңыз чексиз болуп, кубана куттуктайбыз ташып толуп. Ден соолук, узун өмүр сизге самап, турабыз биз жакшылыктын баарын каалап. Бул жалгандагы байлыгым, жарык берген айдыным, бар экенсиң, энекем. Кышында бүрдөп гүлдөгөн апам, кыйшайсам оңдоп түздөгөн апам, кайда мен тентип барбайын алыс, жүрөгүм дайым сиз менен, апам. Таазим кылам алдыңда, талбай көкөлөттүң.